Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Эгерде кимде ким Ош шаарынын жакшы жеринен бизнеске ылайыктуу имарат издеп жаткан болсо, сиздер издеген имаратты биз таптык, достор. Кайсыл жерде жайгашкан, канча сом десеңиздер, видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Учурда биз Ош шаарынын ортосунан жарып өткөн Ак Бура дарыясынын жээгинде, Тилеке баатыр көчөсү, мурунку аталышы Набережная көчөсү, анын тактап айтканда, стадиондун, Мээрим парктын, Токтогул парктын маңдайындагы Имарат Стайл курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабатынан сатыла турган болгондо дагы, биринчи линияда, лицевой жакта, мына берки тарапты караган, целый бул жагы айнек терезелер менен камтылган, сонун, бизнеске эң ходовой, ыңгайлуу жайдан сатыла турган 100 метр квадраттуу имаратты тартып көрсөтөбүз. Бирок азыркы учурда курулуш иштери аябай кызуу жүрүп жаткандыгына байланыштуу ичкериге кире албайбыз. Ошондой болсо дагы сиздерге видеодон түшүндүргөнгө аракет кылалы. Биринчи кабатта жайгашкан, анын үстү буюрса жаш балдар ойночу аянтча болот, авто токтотмо жай болот, айтор болуп көрбөгөндөй сонун болуп өзгөрөт, курулат. Ошонун биринчи кабаты киргенде негизги ходдун сол тарабында жайгашкан 100 метр квадрат буюрса сиздердики болуп калышы мүмкүн. Баасы болсо метр квадраты 1500дөн, 1500 доллардан, достор. Эң негизгиси, бул жери жайгашкан жери жакшы. Тилеке баатыр көчөсүнүн эки тарабы тең тротуарлар төшөлүп, мына ушундай атайын эс алуучуларга сонун жай уюштурулган, достор. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Дагы да мындан башка сонун болуп өзгөрүшү мүмкүн. Ал бул жагында болсо чоң Сүйүнбаев стадиону бар. Анын жанында, берки тарабында парк, билесиздер, футбол аянтчалары бар. Бул жагында болсо мына Мээрим паркы укмуш болуп турат, достор. Локация өзүнчө эле бир укмуш го, өзүнчө эле бир укмуш. Жогорку тарабында болсо Токтогул паркы жайгашкан. Мындан түз бара турган болсоңуздар, Шанхай Ситинин маңдайынан чыгасыздар. Бул негизи Абсамат Масалиев көчөсү, 68-дарек экен негизинен алгандачы. Эми ал жактан дагы болжолдоп келе бересиздер, бул жактан дагы болжолдоп келе бересиздер. Мен ана бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Сиздерге насип кылган болсун.